Орусиядагы кыргыздардын көпчүлүгү борбор кала Москвада жашап эмгектенет. Анткени башка аймактарга караганда бул жерде ишеничтүү жумуш табууга оңой жана маянасы салыштырмалуу жогору. Москвадагы кыргыздар арасында бирөөгө жалдануудан баш тартып өз алдынча ишкерлик кылгандар дагы көп. Алардын бири Айгүл Токпаева, кадр агенттигин ачкан. Мындан тышкары ал мекендештерге турак жай, жумушка орноштуруу жана башка маселелерин чечүүгө жардам берет. Если ты приходишь официально. Эгер сиз мыйзамдуу түрдө жумушка орношсоңуз, эч ким эч нерсе кыла албайт. Албетте, Москвада баары ойдогудай эмес. Ошондуктан биздикилерге айтарыбыз, биринчи кезекте тилди жакшы үйрөнүп, анан бул өлкөнүн мыйзамын сактагыла. Потому что в самом деле то Орусиядагы миграция башаламандыгын жөнгө салуу боюнча ар кандай сунуштар айтылууда. Алардын бири мигранттарды шарты катаал Сибирге же башка жумуш күчү жетишпеген алыскы аймактарга жиберүү. Москвада 40 жылдан бери жашап жаткан белгилүү прозаик Муса Мураталиев мигранттар жана алардын жашоосун чагылдырган отту сагынуу аттуу жаңы китебин жазып чыкты. Орусияда мигранттар болгон аракетин кылып иштеп, үй бүлөсүн багып жатат. Бирок буга айрым саясатчылар каршы болгондой түр көрсөтүүдө. Эң негизгиси президент Путин мигранттарды кодулабаш керектигин ачык айтты. Как же можно жить сейчас, скажем. Ишкер айым Чолпон Осмоновадагы кыргыздардын мыйзамдуу ишке орношуусуна көп жардам берет. Анын айтымында азыркы учурда уруксаат кагаздарын алуу кыйындап кетти. Кийинки жылдын март айынан баштап мындай документтерди алуу жолдору дагы өзгөргөнү турат. У нас, когда в Москву многие заезжают, они Москва кенен баарын кабыл алууга даяр, бирок бул жака келерден мурда тилди үйрөнүп, мыйзамды окуп чыгып, анан өз укугун коргой ала тургандай болуп келиши керек. Мыйзамды сыйлабагандыктан жумушсуз калганына айрым мигранттар өздөрү күнөөлүү. Мекендештердин көпчүлүгү бардык талаптарды туура аткарып, тынымсыз эмгегинин аркасында өз алдынча курулуш компаниясын, кафе, ресторан, сулуулук салон жана дүкөндөрдү ачып иштетип жатат. Жолдош Жалил уулу Элнура Молдукадырова, коомдук биринчи канал.